Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Кайрадан сиздердин уулуңуздар Рустам Молдобеков. Улуулардан улуу сөз аттуу китептен сиздерге бир аз таалим өтүп коелу. Таалим өткөн жерлерде жакшы нурлар болот экен. Көптөгөн жакшылыктар ошо таалимдин себебинен болот экен. Автору Самат Асанов. Алла разы болсун. Өзү автордон уруксат алып, ошол китебинен бир аз сиздерге окуп берели. Бул китепте улуулардан улуу сөз аттуу китепте биздин элибизге, динибизге пайдалуу адамдардын сөздөрү жазылган экен. Биринчи ошол Азирети Хасан разияллаху анху, Хасан ибн Али разияллаху анхунун уулу Хазреттеринин сөздөрүнөн разияллаху анху окуп берейин. Ким аалымдар менен бирге жүрсө, тилинин байланганы чечилет, мээсиндеги булганычтардан арылуу мүмкүнчүлүгүнө жетет. Нафсисиндеги өзгөрүүлөр көңүлүнө жагат, билген нерселерине ишеними артат, жана үйрөнгөндөрүн айтууда эрденет. Кандай керемет сөздөр. Ким аалымдар менен бирге жүрсө, тилинин байланганы чечилет, мээсиндеги булганычтардан арылуу мүмкүнчүлүгүнө жетет. Нафсисиндеги өзгөрүүлөр көңүлүнө жагат. Билген нерселерине ишеними артат, жана үйрөнгөндөрдүн айтууда эрденет. Сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи 3 жолу айтылагандай маанилүү сөздөрдү бизде 3 жолу окуп коелу. Ким аалымдар менен бирге жүрсө, тилинин байланганы чечилет, мээсиндеги булганычтардан арылуу мүмкүнчүлүгүнө жетет. Нафсисиндеги өзгөрүүлөр көңүлүнө жагат, билген нерселерине ишеними артат, жана үйрөнгөндөрүн айтууда эрденет дейт. Кандай керемет сөздөр. Ошон үчүн аалымдар менен бирге жүрөлү, урматтуу кыргыз элим. Аалымдарыбызды сыйлайлы, себеби аалымдар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мураскорлору. Сыныктан башкасын баары жугуштуу дегендей. Ушундай жакшы аалым устаздарыбыз көп. Ошолорго кызмат кылайлы, ошолорду сүйөйлү. Жок дегенде ошолорго дуа кылып, кызматын кылып, же чогуу бассак деле бизге пайда экен. Ошон үчүн дайыма аалымдар менен бирге бололу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.